Ассаламу алейкум, Машина Кейж каналынын көрүүчүлөрү! 14 январь 2024 жыл, Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. Орус унааларын азыр сиздерге тартуулап көрсөтмөкчүбүз. Ушул 07ден баштай берели. 2003, 1.6, 120 000 сом. 400 кеми бар дедим, дос. Түшүрө берели, баз такталгандар көрсөтөлү албетте. Так, могу 07, 2011, 1.6 газ, бензин, 250 000 сом. Телефон номерин мына жакшыраак көрсөтүп коеюн. Нива, Ниваны сурап көрөлү. Баасы жазылып турат. 2014, 1.7, 480 000 сом. Машина Кейжи. 06 канча болуп атат экен? Силерден эмеспи? Баасы 200 деди эле. 200 дегенби? Ооба. 200 кеми бар деген. 200 000 сом. Алып калсам, 30 000 түшүп берем. Дискаларын алып калсам, 30 000 түшүп берем дептир ошол 200 000ден. Машина Кейж каналы. Болду азыр. 1989 ээсинин байланыш номерлери. Салонда көрсөтүп коелу. Дискалар бирок жакшы экен. Маалымат кагазыңар жок экен, а? Жылын айтып коеюн. 2011. Баасы канча? Баасы 250 түшүп берем. 250 000 сом түшүп берем дейт. Телефон номериң канча? 990 990 199 199 519. 519. Жакшы түшүп берет экен. Жакшы түшүп берем деп атат. 07, 2010, 300 000 сом. Төрт дөңгөлөгү тең, кышкы. Бул жерде ВАЗ 21099, 2002, 1.5. Баасын сурап коелу. Баасы канча болуп атат экен? Канча? 140 000, а? Но подогревтер иштейби? О, бул баягы неме эмеспи, экспортный вариант эмес бекен, а? Мынакей, мынандай жылытуулар бар экен, э? Мен мындай заводской эле окшойт, а? Жакшы. 99да. Биринчи жолу көрсүм. Ошо экспортный варианттары болуп, мына ушундай чыгып калат деп уккан элем. Билгендер жазып коюңуздар дагы. Ушундай 99. Канча деп атасыңар? Жазылып турат экен, а? ВАЗ 2107. 2010, 1.6, 180 000 сом. Төрт дөңгөлөгү тең, кышкы, протекторлары жакшы абалда. Азда биякта суранып атты эле. 07, 2011, 190 000 сом. Кыргызстан номеринде экен. Болду. Так. Инжектор 07, 2006, 140 000 сом. Ушул 06ны көрсөтөйлү. Мынаны көрсөтө кетмек, а? Бул канча болду? 240 000 сом. Ушундан 06. Бул 140 эле. Бул 140 000 сом дейт. Фаркоп бар экен. Иномарканка окшойт, а? Отургучтары. Барбы? Керек. Отуруштардын жылуутусу бар, токту эле тарттырса болот дейт. Жакшы. 2002. Болду. Так. Болду эле. Бир жолу жакшы чыгып калдым да, кийинирээк чыгып калдым. Бул жетини көрсөтөйүн. 140 000 сом. 2008 инжектор. Баардык документтери бар. Жеңил унааларга обмен бар. Байланыштын телефондору 0778 12. Так, Лада Калина. Дагы бир кайталап коелу. 2006. 12. 200 000 сом кеми бар. Мады айылынан 07. сатып алам дегендер үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Мады айылына караштуу Коргой Булак айылында 5 соток жер сатылат. Бул жер бар. 2011, 200 000 сом. Унааларга алмаштырса болот. Байланыштын телефондору 0771 43 15 60. Башынан кайталап коелу: 0771 43 15 60. Баасы келишим түрүндө. Chevrolet Niva 2004. Жана бизде ушундай 1.7. BMW 320 000 сом. унаа сатылат. 2005. Электрокүзгүлөр бар. Алдыңкы айнектер электрокөтөргүчтө. Гидравлика да бар болот буларда. Башка машиналарга обмендер бар. 4 ВД, Байланыштын телефондору 0557 фаркоп бар. 67 27. Жакшы. 0554 43 65 27. Niva Сиздер сизге 2131 моделинде төрт эшиктүү. 1998, 1.7, 370 000 сом, алмашуу жолдору бар. Объему 200, автомат коробка, полный комплектациясы бар, алмаштыруу жолдору бар. Квартира жана башка машиналарга. Байланыштын телефондору 07 36 80 81. Башынан кайталап коелу: 0550 2010 36 80 81. 300 000 сом. Сатылат. 2019 жылы чыгарылган, объему 2. Лада Приора 2007, 1.6, 280 000 сом. Дөңгөлөктөрү кышкы. Күзгүлөрүндө мындай повторитель кылып тур, сонун го. Мерседеске окшоштуруп. Так. Алдыңкы айнектер электрокөтөрүштө, электрокүзгүлөр бар экен ушулар. Чыканак тирегичи. Полный комплектациясы бар, баасы 16 500 доллар. Анан ушул орус унааларын саткан сатуучулар чындыгында башка сатуучуларга караганда унааларды жакшы көрүнүштү мындай көрсөтүшөт. Көпчүлүгү мындай бааларын жазып турушат да, аны көрүп атасыздар, видеодон эле байкап. Мындай катарынан деле тартып эле атам. Үзбөстөн эле мүмкүн болушу. Бул эми өтө жакшы көрүнүш. Башка сатуучулар да ушундай бааларын жазып кое бериңиздер. Ошонусуна карап туруп жөнөкөй адам деле көрүп, эгер капчыгына туура келсе, ушундай өзүңүздөр жок болсо дагы телефон чалып сүйлөшүп кете берет. Мына Ниванын деле ээси жок. Мында баасын жазып койгон. Жакшы, эми кыйынчылыгы деле жок го деп ойлойм. Мына камуфляж түстө экен, 800 000 сом. 2019. Бунда электрокүзгүлөр, электрокөтөргүчтөрү бар, отуруштардын жылуутусу бар, кондиционер да болуш керек эле, адашпасам жок, көрүнбөйт. Ошол гидравлика бар, опциялары деле жакшы. 04. 2007, 1.6, 230 000 сом. Мерске алмашуу жолдору бар. Же БМВга деп жазып коюптур. Россия темир номеринде. Анан ВАЗ 2106. Же болбосо 7 2019 2020 алмаштырылат. 2002, Россия транзит номеринде, 270 000 сом. Мына ушундай жазылып турат. 90 58 58 94. Ниваны сурайлы. Баасын жазып койгон. 2011, 1,7, 350 000 сом. Байланыш телефондору 0990. Азаматсыңар, ушу орус унааларын саткан сатуучулар. Мынакей, бул да 200 000 деп жазып койгон экен эле. 2007, 07. Нива. Баасы канча болуп атат экен? 500 000 сом, 2010. А бул да 2131 моделинде, төрт эшиктүү. Ушундай 500 000 сом. А бул Нива 780 000 сом. 2016, 1,7. Электро күзгүлөрү бар, электро көтөргүчтөрү бар айнектерин. Так, анан кондиционери бар. Отуруштардын жылуутуусу жок. Камера. Мыналар парктрониктердин датчиги, номердин өзүндө, решеткасынын рамкасынын номери өзүндө да. Ушундайлар саат чыгып калат. Болду. Так. 2015, 1,7, 530 000 сом деп жазылып турат ушул Нива. Мында опцияларын көрүп коелу. Бул жөнөкөй экен. Бирок гидравлика бар болот. Канча деп атасың мына жер? 350 кеми бар. 350 000 сом кеми бар. Состояние идеал. 2012, 1,6. Ниваны көрсөтөйүн. 2015, 1,7, 470 000 сом. Бул дагы жок, бунда отуруштарында жылууту бар экен. Жылууту бар, калганы жөнөкөй. Кайсы, мына 07 дагы? Буну канча деп атасыңар? 370 000 кеми бар. Жалаң 07нин короздорун сатат экенсиң да? Жакшы. Иномарканыкы окшойт а бу отуруштары? Өзүнүкү эмес да. Алган адам сүйүнүп минсин деп атат мына сатарман. Молодец, жакшы. Ниети жакшы экен, тилеги жакшы экен. Ушундайлардын адамдардын машинасы да сатылсын. Анан дагы ушулбу? Ушул. 07. Шумоизоляция болгон окшойт, а? Болгон, ооба. 2010. Бул канча болду? Бул 380. 380 000 сом. Болду. Анда көрсөттүм окшойт вроде бы, а? Болуптур, жакшы сатып ал, а? Бизди ушуну менен видеобузду жыйынтыктайбыз. Адаттагыдан бир аз көбүрөөк убакыт көрсөткөнгө аракет жасадык. Мына кызыктуу эле болду деп ойлоймун. Издеп аткан унааңыздарды таап алсаңыздар, пайдасы тийсе, комментарийге да жазып коюңуздар, биз да сүйүнүп алалы. Азыр бул жакта Nexia'ларды тарта кетемин. Өзүнчө бөлөк видео болуп чыгат. Көрүңүздөр бул видеобузду.